Мен келечекте ушул окууну бүтүп Бишкектеги Турумбай Садыков атындагы академия бар, ошол жерге тапшырайын деп чечтим. Ошо окууну кудаласа жакшы бүтүп эне элге таанылган сүрөтчүдөн болоюн деп атам. 16 жаштагы Нурсултан Кыргызбаев Көк Жаңгак шаарынан келип, областтык көркөм сүрөт жатак мектебинде окуйт. Учурда ал 9-чу класста. Сабактан тышкаркы убактысын сүрөт тартууга жумшайт. Келечекте элге таанылган сүрөтчү болгусу келет. Чыгармачылык менен көркөм сүрөт өнөрүн өздөштүрүп жаткан жаш сүрөтчүлөр жаңы заманбап имаратта окуса деген ару тилегин жашырбайт. Биз сүрөт менен алектенебиз. Бул мектепте жалаң таланттуу балдар бар. Сүрөт тартканда сүрөт адамдын маанайына карайт. Мисалы жаман маанайда болсо жаман сүрөт чыгат, мрачный тондор менен чыгат. А жакшы мындай маанайда болуп көңүлү ачык болсо сонун сүрөттөр чыгат. Ошондуктан эмнеден үмүттүм эле ушул мектепти кичине жаңыртыппы же башка имаратка көчүрүп койсоңуздар ыраазы болот элек. Кыргыз Республикасынын көркөм сүрөт академиясына караштуу 5 мектеп болсо, алардын бири ушул Жалал Абад областындагы көркөм сүрөт жатак мектеби. Мында эмгектенген 11 мугалимдин баары жогорку билимдүү. Балдарга берилүүчү ысык тамак боюнча нааразычылык жок. Анткени мурда ар бир балага 41 сомдон бөлүнүп келсе, азыр ал акча 110 сомго көбөйгөн. Негизги көйгөй балдар үчүн жаралган шарттын талапка жооп бербегендиги. Эскилиги жеткен имаратты калыбына келтирүү үчүн мугалимдер өз жанынан акча жумшап, бир нече жолу ремонт иштерин жасашкан. Буга себеп облус аймагындагы сүрөт тартканга шыгы бар чыгармачыл балдардын талантын көмүскө да калтырбоо. Өзүбүз шагыл ташып, бул жерди чисто бузулуп, эч ким каралбай калган здание, кааласаңар ушуну мектеп кылып алгыла, силердики болот. Каалбасаңар биз здание таап бере албайбыз деген ошол макулдагы бийлик жергиликтүү бийлик айткан. Бул жерде пол вообще чирип кеткен. Ошонун баардыгын өзүбүз эки КАМАЗдай шагыл ташып үстүн тияш калган. Бул чисто мугалимдердин мээнети да. Ошончалык деңгээлге келгенден кийин дагы бул эски здание бул болбойт деп коргоого таң каласың да. Буга чейин мектеп жетекчилиги тараптан жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө кат жолдошкон, бирок жыйынтык чыккан эмес. Акырында премьер-министрге жазган каты текке кетпей, 1,450,000 сом каражат бөлүнүп берилген. Болгону чатырынын жарымы жабылып, терезелери пластик алмаштырылып, айрым бөлмөлөрдүн шыптары гана оңдолгон. Өкүнүчтүүсү ал каражат толук оңдоп түзөөгө жеткен эмес. Ну, мэриянын алдында Кумс деген ишканада муниципалдын собственностьта каттар келген аварийни иштедики деп МЧСден да аварийни деген санэпистанциядан келген аварийни дейт. Анан эми аварийни болсо мэрияга кайрылдык. Анан куралы десек акча көп кетет экен, 7-8 миллион керек экен. Андай акча жок да. Ошондо канча адам бир жазып жүрүп жадагандан анан акыры берчү жылдарга дегенде кылып берген деген болду да. Мына решетканы качан мектеп ачылганда жазылган. Ошондон бери жүрдүм, акча бөлүнбөй. Башты ремонтко деле ушундай болду да. Анан бара бердик. Пара берчү бара бердим, барып жүрүп акыры жатам эми мына акча бөлчү. Берчү жылдарда анан 1,452,000 ошондо 1,38,000 болсо 1,452,000 сом акча болот. Буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгы жатак мектептин имараты кооптуу абалда деген тыянак чыгарып эскертүү берген. Ошентсе да мектеп жамааты билим берүүнү улантууда. Аталган имарат кооптуу авариялык абалда экени ушул күнгө чейин эскилиги жетип, мындан ары пайдаланууга мүмкүн эместигин боюнча адистер көрүп, аныктап, атайын корутунду менен тиешелүү атап айтсак мектеп директорына, ошондой эле шаардык мэрияга корутунду чыгарып берилген. Бул корутундуда аталган көркөм сүрөт жатак мектеби кайрадан курулуу жагы каралган жана пайдаланууга жараксыз деп корутунду чыгарылган. Облустук көркөм сүрөт жатак мектебинин имараты Жалал Абад шаардык мэриясынын балансында турат. Тиешелүү адистер имаратка барып, ал жердин абалы менен таанышып, талапка жооп бербейт деп чечим чыгарышкан. Учурда башка жаңы имарат табуу маселеси чечилбей турат. Сүрөт жатак мектеби 1953 жылы курулган. Анан кийин 2016 жылы экотехинспекциядан акт түзүлгөн кооптуу деп.
дубалдар жарака кеткен, айнектер чирип калган, потолоктор түшүп кеткен деп, анан полдор чирген деп актер атат. Бул боюнча биз эскертүүлөрдү бергенбиз, бир нече эскертүүлөрдү. Эскертүүлөрдү мойнуна алышпай эми биз эскертүү берип коебуз. Анан кийин азыркы маалда чыгышпай отурушат азыр. Бизде азыр данный момент бизде эч кандай имарат жок, бош имараттар болсо биз бермекпиз. Бүгүнкү күндө сүрөт мектебинде 41 бала билим алууда. Алардын 12 кыздар. Жылына бул жатак мектеп 15-16 бүтүрүүчү аяктайт. Сүрөт өнөрүнүн таланттарына шарт түзүү үчүн коопсуздукту сактоону тиешелүү тараптар ойлонор. Таза Гүлшамшиева, Улукбай Мырзаев, Жалал Абад областы.